Всем привет, мы сегодня признаемся, мы вообще-то были кыргызы. Мы живем в Таласе. В Кыргызстане. Балдар, биз негизи кыргызбыз да. Азыр признаться этип атат кыргыз экенибизди, но менден биринчи признаться этип коюптур. Өзүмдүн аккаунтумда я лучше Эме? Орустар түшүнсүн деп орусча сүйлөп атак да. Орустар түшүнбөй калбасын, түшүнсүн. Кыргыздар и так түшүнөт деп. Ооба. Кыргыздар орусча түшүнөт да, туурабы? Түшүнсөңөр, комментарий жазбай койгулачы. Азыр орустар түшүнбөй атыр окшойт биз сүйлөп атканыбыз. Бирок Кыргызстан эң сулуу да. Ошо Кыргызстанда билесиңерби, канча адам сууга чөмүп кетти? 15 окшойт, билбейм. Бирок көп адам чөмүп кетти сууларга. Талас суусуна бүгүн парк ачылат болчу, анан кийин бир баланы издеп аткан издөөчү. Паркка барып келдик, машинага түштүк. Эме, издөөчү болсо кулап түштүптүр, ал дагы каза болуп кетиптир, анан ошон үчүн отмена болуп калыптыр. Ал ошол жакта концерт болот болчу да, Нурлан Насиевдер келет болчу да, ошонун фанаты болчук. Курсаңыздарыңа.